Карагылачы, өзүңөр аябай пассивныйбыз дагы эл. Анан депутаттардан сындасак кыйын сындайбыз, чимкириктер дейбиз, аркы беркин айтабыз. Урматтуу депутаттар, мына сиздер да залда отурасыздар. Көрдүңүздөрбү, бардыгы колдоду. Шайлоо мыйзамдарын биз оңдодук, шарттарды түзүп бердик. Мурдакыдай административдик ресурстарды колдонуп турбадык. Мугалимдер, врачтар эч кимге чуркабады, же чуркагандар барбы? Жок, жок болду. Айыл өкмөттөр, акимдер, губернаторлар мурда моуну өткөр, муну жык деп туруп, ачык чыгып алып, бардыгын чуркатып иштетип эле да. Эми ал заман артта калды эми. Анан шайлоого катышуу проблемасы болуп атат. Шайлоого катышуу проблемасы болуп атат бул. Азыр мен сиздерден бир нерсе сурайм. Бүт камера жазылып турат, камера жазып атат. Кол көтөрүүгө салам, алдабай кол көтөрүп бергиле только. Алдабай. Биз карап алабыз, шайлоодон эле көрүп коебуз. Мына могу текшерчи барды экен же барган жок бекен деп туруп эле компьютерде ачып койсок чыга калат. Кимиңиздер ушул жерден шайлоого катыштыңыздар? Кол көтөргүлөчү. Оми бүт эле баары кол көтөргөн, эле кол көтөрбөгөн киши жок. Аппарат мына бирөө калбай кол көтөрдү. Ушул 700 кишиничи, 700 кишини маган чыгарып берчи, текшерип туруп фамилия менен. Центризбиркомдон ала койгундагы чыгарып бергин. Кимиси калп айтат экен, азыр эме кыла алам. Мына бирөө калбай кол көтөрдү, көрдүңөр. Эми ушулардын кимиси катышпаптыр, мага чыгарып бергиле да. Чыгарып бергиле, анан мен эми уят кылбайм, бирок кийинки курултайда мен атыңарды атап айтамын. Мына могул баланча алдады деп. Эмне үчүн сурадым муну? Эмне үчүн сурадым? Эмне үчүн дегенде биз аралыктан добуш берүүнү киргиздик. Мына техниканын заманы азыр аралыктан добуш берүү. Мисалы, алайдагы киши Ошко базарга келдиңер дейли да. Ошто жүрөсүңөр, базарда жүрөсүңөр. Базарга аштырып койдук го, базарга. Соода борборлорун аштырып койдук. Кире калып туруп 5 эле мүнөт убактыңды эйлейт. 5 эле мүнөт. Ошону салып, Москвада туруп алып, Чикагодо туруп алып, Африкада туруп алып дагы шайлагандар болду го мына. Мен ойлогом бир 70% катышат го деген үмүтүм бар эле. 36,7 37%га жетпеген адам катышты. Бирок 200 эле миң мурунку шайлоолорго караганда 200 эле миң киши катышты да, көбүрөөк катышты. Карагылачы, өзүңөр аябай пассивныйбыз дагы эл. Анан депутаттардан сындасак кыйын сындайбыз, чимкириктер дейбиз, аркы беркин айтабыз. Анан кийин эмне үчүн дегенде, мына мисалы азыр депутаттарды бысымылда дегенде эле сындап баштап атпайсыңар, мен дагы немеден көрүп атам да. Добушун саткандар сөзсүз катышат экен, активдүү катышат экен. Анан кийин баягы добушун сатпагандар, мына мисалы сиздер окшогондор мисалы да, эми баарыңар эмес, мараңарда добуш саткандар деле болсо керек эми. Анан добушун сатпагандар пассивный болот экен да, барбай коет экен шайлоого. Мына элестетсеңер 36, 37 деп коелучу, 37% барды дагы, калган 63%-ыңар барбай койдуңар да шайлоого. Активдүүлүк жок да. Ошон үчүн мен өткөндө депутаттарга сүйлөп атканда дагы айттым, балким мыйзам кабыл алабызбы? Милдеттендирүү, ар бир эме барыш керек дегенде. Мына урматтуу депутаттар, мына сиздер да залда отурасыздар. Көрдүңүздөрбү, бардыгы колдоду. Мыйзамды ушу бир жазып, ошол жагын бир элди активдүүлүккө чакыра турган, балким жоопкерчилик, балким же штрафпы, же болбосо Сингапурдагыдай бир шайлоого барбай койсоң, кийинки шайлоого укугуң бузулатпы, ушундай кылып бир жолун таап, мыйзам жазсаңыздар, кийинки шайлоодо элдер активдүүлүгүн көргөзгүдөй болуш керек да. Кийинки шайлоону интернет аркылуу кылалы деген тапшырманы берип аттым эле да, анткени дагы бир 4 жыл, 5 жыл барды алдыда дагы кийинки шайлоого парламенттин. Мен баягы Эстонияда мындай практика бар. Интернет аркылуу эле шайлап коет. Баягы участокко барбайт, же башка үйдө отуруп алып эле паспортун кирет, регистрациядан өтөт, автобуста кетип баратса деле, офисинде отурса деле, в общем, шайлап коет эле да. Бизге аны киргизүү азыр эрте экен. Мисалы, бир айылдагылар, ой, мен үйдөн эле шайлайм деп, анан участокко барам десе дагы,
баягы үгүтчүлөр, жаңа добушун сатып алган талапкерлердин үгүтчүлөрү, барбай туруп өзүбүз эле сага үйүңө барабыз деп туруп, бир күндө кыдырып, түшкө чейин эле кыдырып туруп, бир айылды шайлатып койчу да экен да, мен ойлоп көрсөм. Ошон үчүн аган эрте экен да, биз аган барбайбыз аган.